Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу мугалимдер, студенттер, окуучулар, бардык өнүгүүнү каалаган инсандар. Бүгүн биз сиздер менен орус тилин программалар аркылуу оңой үйрөнүүнүн жолдорун үйрөнүп алабыз. Албетте, бүгүн биз сиздерге кандай программалар бар, мисалы, орус тилин үйрөнүүдө, телефон аркылуу үйрөнүүдө, компьютер аркылуу үйрөнүүдө кандай онлайн платформалар бар, булардын баардыгын сиздерге көрсөтүп өтөбүз. Андан кийин орус тилин үйрөнүүдө сиздерге жардамыбызды аябайбыз. Бул үчүн, албетте, сизде телефондо жана ноутбугуңузда интернет, албетте, болуусу керек. Анда эмесе биз бүгүнкү сабагыбызды баштайбыз. Алгач сиз телефонду же ноутбукту интернетке улап, андан кийин бул жерде Google Chrome'го киришиңиз керек. Google Chrome, кааласаңыз, өзүңүздү башка интернет браузерден кирсеңиз болот. Биз Google Chrome'ду колдонобуз. Андан кийин биз сизге азыр биринчисин көрсөтүп өтөбүз. Бул lingoplay.com. Мен азыр сизге муну сайттын Wordко жазып, чоңойтуп көрсөтөм. Сиз компьютериңиз же болбосо телефон аркылуу ушул программаны көчүрүп алып, бош убагыңызда колдонсоңуз болот. Мисалы, мына бул Lingoplay программанын аталышы. Бул орус тилин жана башка бир канча тилдерди үйрөнүүдө сонун жардамы тиет. Мен сиздерге азыр бул программада кантип иштөөнү көрсөтүп өтөм. Албетте, сиз интернетке киргенден кийин ушул lingoplay.com деп Google Chromeго жазасыз. Андан кийин мындай сайт ачылат. Бул жерде көрүшүңүз мүмкүн: изучение язык, отзывы. Какой язык вы хотите учить? Биз азырынча орус тилин үйрөнөйүк, андан кийин башка тилдерди дагы үйрөнгөнгө болот. Мына, көрүшүңүз мүмкүн, канча тилдерди үйрөнсө болот. Бул абдан сонун мүмкүнчүлүк. Сизден акча дагы алынбайт, акысыз. Бирок сиз аракет кылсаңыз, үйрөнө аласыз. Албетте, биз бул программа Play Marketте дагы бар. Телефонду Play Marketке кирип, Lingo Play деп жазсаңыз, бул программа чыгат, скачать этип колдоно бересиз. Биз азыр бул жерде регистрациядан өтсөңүз болот. Регистрация кнопкасын басасыз, бул жерде чыгат. Бизде азыр аккаунт болгондугу үчүн аккаунтка киребиз. Аккаунтубуз, войти. Аккаунтка киребиз. Одиночная игра. Аккаунт ачылгандан кийин бул жерде Элдор Далиев, мамлекетти Украина деп белгилеп коюп туруп сайт өзү. Макул. Бир жолу одиночная играны басып, каалаган бөлүмүңүздү тандайсыз. Карточки, мисалы үчүн. Мына. Көрүшүңүз мүмкүн, мына биринчи бул сөздү жазылган, сиз окуп, эмне экендигин билишиңиз керек. Далее кнопкасын басасыз. Андан кийин дагы обсерватория көрүп аласыз. Эми сизге тестти берүүнү баштайт. Туурабы? Ооба. Туура. Обсерватория туурабы же туура эмеспи? Туура. Мына, көрүшүңүз мүмкүн. Мусоровоз. Далее. Эми ушунун ичинен табышыбыз керек бул сөздү. Кайсы бул сүрөт? Белгилейбиз: туура. Туура эмес. Обсерватория. Бергамот. Мына, көрүшүңүз мүмкүн, урматтуу достор, эгерде муну бассаңыз, кулактын белгисин бассаңыз, сизге окуп берет. Мына. Көрүшүңүз мүмкүн. Эми биз бул жерде үстүндө сабактар бар: урок, сертификат, статистика, турнир, рейтинг. Азырынча биз рейтингде анчалык жакшы натыйжа эмес, эми баштадык. Биз үйрөнүп, натыйжабызды, рейтингди жогорулатабыз. Уроки, биринчи сабактарга киребиз. Мына, көрдүңүзбү? Бул жерде канча сабактар бар сиз үчүн. Мына. Эгерде сиз бул сабактарды бош убагыңызда өтүп, аракет кылсаңыз, сизге упайлар берилет жана орус тили боюнча билимиңиз жогорулууну баштайт. Мисалы, биз азыр биринчи урокту баштайык, мына. Көрүшүңүз мүмкүн. Төрт бөлүм бар. Образование дейик, мисалы үчүн. Каалаганыңызды тандашыңыз мүмкүн. Карточки. Далее марка. Далее письмо. Далее ручка. Далее карандаш. Далее кисть. Далее ластик. Биринчи сиз көрүп, андан кийин окулуусун дагы уксаңыз болот. Азыр сизге угулбашы мүмкүн, бирок компьютер, телефондо аткарсаңыз, угулат. Мына. Көрүшүңүз мүмкүн. Бул сиз укканга дагы, үйрөнгөнгө дагы абдан сонун мүмкүнчүлүк. Мына, көрүшүңүз мүмкүн. Тесттен дагы өтүүңүз жана сабактарды ар бирин аткарышыңыз мүмкүн. Андан кийин онлайн дагы башка мамлекеттин адамдары менен, орус тилин үйрөнүүчү адамдар менен ойносоңуз дагы болот буну. Бул билимиңиз жогорулууга абдан өз таасирин тийгизет. Албетте, бул программаны колдонуп үйрөнүңүз, мен сунуштайм сиздерге. Орус тилин үйрөнүүдө сизге жардамын тийгизет. Эми, урматтуу достор, мен сиздерге башка бир программаларды көрсөтөйүн. Мына. Сегиз сервис, бул приложениялар орус тилин үйрөнүүдө сизге жардамы тиет. Бул биринчиси грамота.ру. Бул программаны дагы телефон аркылуу жана компьютер аркылуу кирип үйрөнсөңүз болот. Мында сиз негизинен туура жазууну үйрөнүп аласыз. Кайсы жерде ката кетесеңиз, сизге сөздөрдү табууга жардам берет бул. Грамота.ру, көрүшүңүз мүмкүн. Андан кийин экинчиси Глазири языка. Бул программа дагы негизинен сизге синтаксис, фонетика, стилистикада орус тилинин бөлүмдөрүндө чоң жардамын тийгизет. Бул программа дагы үйрөнүүдө сизге жардамын тийгизет. Муну дагы көчүрүп алсаңыз болот. Акысыз программа. Верные слова, бул үчүнчү приложение. Бул приложенияны дагы сиз телефон аркылуу дагы, ноутбук аркылуу дагы кирип колдонсоңуз болот. Бул программа дагы сизге өз жардамын тийгизет. Негизинен жаштар үчүн интерактивный программа болуп эсептелинет. Орус тилин үйрөнүүдө жана туура жазууда, туура угууда мугалимдер, окуучулар, студенттер, баардык адамдар үчүн колдонулат. Андан кийин Русский язык грамотей, көрүшүңүз мүмкүн. Бул жерде негизинен 16 000 тест заданиялары бар, орфография, пунктуация боюнча. Сиз бул тесттерден өтүп, өзүңүздүн орус тили боюнча билимиңизди негизинен тест аркылуу текшерип аласыз. Бул туура жаза аласызбы, туура угасызбы? Бул программа дагы Play Marketте бар, көчүрүп алсаңыз болот. Программанын көрүнүшү мына. Андан кийин Орфограммка. Бул дагы сонун программалардын бири. Бул программаны дагы ноутбук жана телефон аркылуу колдонсоңуз болот. Сизге жардамын тийгизет. Пунктуация, бул программа дагы сизге туура жазууда, орус тилин туура жазууда өз салымын кошот. Андан кийин Интерактивный диктант. Бул программа дагы сизге туура жазганда сонун жардамын тийгизет. Бул программаны дагы бош убагыңызда көчүрүп алып колдонсоңуз болот. Эң акыркы программаларыбыздын бири бул Орфография. Бул программа дагы акысыз программа. Программаны көчүрүп алып же болбосо ноутбук аркылуу дагы аткарсаңыз болот. Урматтуу достор, сиздер менен азыр эң негизги орус тилин үйрөнүүдө сегиз программаны, приложенияны көрүп чыктык. Бул программаларды дагы өзүңүзгө каалаган, жакканын тандап алып үйрөнсөңүз болот. Андан кийин бул жерде дагы программалар бар, мына. Уроки русского языка. Бул дагы акысыз программа. Русский язык. Бул дагы акысыз программа. Изучение русского языка. Бул дагы акысыз программа. Бул программалардын аталышын көрүп алыңыз, андан кийин скачать этип колдонсоңуз болот. Көрүшүңүз мүмкүн, мына. Бул программалар баардыгы акысыз программалар болуп эсептелинет. Ошондуктан бош убагыңызда орус тилин үйрөнүүнү кааласаңыз, ушул программаларды көчүрүп, Play Marketтен мындан да көп программалар бар, өзүңүзгө жакканын тандап колдонсоңуз, бул сиздин өнүгүшүңүзгө, билимиңиздин жогорулашына жана дүйнө таанымыңыздын ашышына өз салымын кошот. Урматтуу достор, биз ушу менен бүгүнкү видео сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Биз ойлойбуз, биз үйрөткөн, көрсөткөн программалар сизге өз жардамын тийгизет. Эгерде видео сизге жаккан болсо, аз гана салым кошкон болсо, досторуңуз менен бөлүшүүнү, лайк басканды жана комментарийге өзүңүздүн пикирлериңизди калтырууну унутпаңыз. Сиздерге терең урматтоо менен Элдор Далиев. Кийинки видео сабактарда кандай сабактарды күтөбүз? Комментарийге жазсаңыз болот. Ийгиликтерди каалайбыз. Баардыгы колубуздан келет, эң негизгиси аракет.